Бул төрт көчө өтө туура чечим болгон да. Эгер төрт көчөнү тажиктерден баягы арендага ала албай, башка бир вариантты колдонобуз дегенде, мына Сурдан Самаркандеке асма көпүрүк менен өтөбүз деген ушундай бир проекти бар экен. Тажиктер азыркыга чейин баягы арман кылат экендер да: биз эмнеге бердик ошо төрт көчөнү, бербей эле мына Сурдан Самаркандекке карап асма көпүрүккө уруксат бергенибизде азыркыга чейин кыргыздар бизге көз каранды болуп жашайт эле деп тажиктер өздөрү арман кылат экен. Ушул нерселерди угуп, билип турса эми эл түшүнбөй атат да. Туура айтасың, тууганым, туура айтасың. Бул төрт көчөнүн адамдарга түшүнүү жүдө кыйын. Мен кечээ тагаларыма тойго бардым Баткенге. Кечээ эмес, ишемби күнү тойго барып, ошол жердегилер жаңы сен айткандай төрт көчө боюнча андай мындай Мадумаров сатыптыр, кылыптыр, коюптур, президент айтты го, ошондой экен да деди эле. Мен айттым: ошол төрт көчөдө Мадумаровго чейин адам жашаганбы, өткөнбү, аким, губернатор болгонбу десем, болгон деди. Ошол убактагы состояние кандай эле, азыркы состояние кандай эле дедим. Эгерде Мадумаров ошол жерди албаганда протокол менен, ары кечээ тажиктер келип, ол жерге постту куруп, шлагбаумду куруп, баарын чоң энеңди көрсөтөт эле дедим. Туурубу десем, туура дейт. Урматтуу жамаат, ал жол төрт көчө боюнча көп адамдар түшүнбөйт. Төрт көчөнү ошол көпүрүктүн үстүнөн өткүчө мурун эл Чаркөөдү аралап өтүп, зоодун тагыдай элди кыйнап турган тажиктин солдаттары. Ошо Төрткүлдүн жете бериш жерге чейин барып, кайтарып келип, ошо зоодун тагыда, Чаркөөдүн чыга берген жериде элди тоноп, солдат, тажиктин солдаттары өз билгендей кылып өткөрүп турган. Ошо зоодун тагыда наракка барсаң эми аркага кайтарып келип турган. Элди кыйнаган жерлери көп болгон. Кийин ошо төрт көчө ачылгандан кийин эл тынчып калган. Ушундай эл түшүнбөйт. Кээ бир адамдарды алып келип камап турган. Мына биз бизнес кылып жүрүп, канча жолу кайтып келип, ошол кайтарып келип, апарып камап туруп, пулдарын алып чыгарып жүргөн күндөр эм болгон. Ошону билбейт эл, башынан өтпөгөн эл билбейт. А бирок азыркы төрт көчөдөн өтүп атса, туура өтүп атат, токтолбой өтүп атат. Ошону да паамдаган адамдар көп да, себеби эч ким тоспойт. А ошол Чаркуду аралап өткөндө зоодун тагыда канча кыйналып өтүп турганбыз, ошол эми адамдардын эсинде жок. Жердештер, дагы бир нерсени кошумчалап коеюн. Ошол жер, төрт көчө, али чейин ол эч жака тиешелүү болбой, талаш болуп турган жер. Угуп атабыз, көрүп атабыз, ол төрт көчөнүн үстүнөн, көпүрүктөн өтүп да турабыз. Ошон үчүн кийинге талаш болуп, дагы кийинге чечилбей, башкалар болуп, ол жер менен иши болбойт. Ошон үчүн ошол жерди бекемдеп, дагы келечекке дагы мыйзамдуу кылыш үчүн ошо адаханды шайлашыңар керек. Адаханды шайласаңар, дагы кошумча кылып, ол жерди бир жагын таап, вечный элге кызмат кыла турган кылып берет да. Ошону да түшүнүшүбүз керек, туугандар. Кези келет, кези келет. Ошондо анан кийин жооп бересиңер, бүт баарыңар жооп бересиңер ошондо. Тоскоол Мына кылбай. ошол мезгилде кечээ айыл чарбасыны бузбагыла, ыдыратпагыла, таркатпагыла деп какшаганыбызга карабастан, бүт баарын талкалап отуруп алып, могу жерде шымын булгап алгандай болуп отурасыңар, кайра бириктирип бергиле деп. Мунун да кези келет деп айтканбыз 5 жыл башта. Кези келди, айтылды, мойнуңарга алып атасыңар. Мына мафияны, мына бул сельскохозяйственный мафия. Мына Бөрүбай Жураевич комитетинин төрагасы катарында билесиз, Ошто пахтаны алганга кайсы фирмага гана уруксат бар, билесиз аны, туурабы? Ал фирма кимдин фирмасы экенин да билесиз. Пахта тазалоочу завод кимди сатып алганынан бери билесиз. Арабанга келип туруп, ушул пахтаны алабыз деп туруп алган болсо, жок, мындан башкасын албайсыңар деп туруп алганыңардан бери билебиз. Ошолордун жибин баарын чубап келе турган болсо, келип айыл чарба министрлигине такалат, айыл чарба министрлигинен Ак үйдүн жетинчи кабатына барып такалат. Эл билбейт дейсиңер мунун баарын. Мен тартипке чакыра албайсыз. Сөз бүткөндө айтам, тоскоол болбоңуздар. Абдан Эркебаевич, мен 2 мүнөтүм калып атат, аягында айтайын. Азыр менден кийин чыгып, жок нерсени айтып эмне кылабыз? Бири бириңерге мындай корректный болбойсуңарбы, маданияттуу болбойсуңарбы деген призывтерди айтасыңар азыр, мен түшүнүп турам. Бирок акыры бирөө айтыш керек да ушундай нерсе болуп аткандыгын. Көрүп аткан нерсени көрбөдүм деп, угуп аткан нерсени укпадым деп эле баарыбыз мамыр жумур болуп отура берсек, анда мыйзам чыгаруу жыйынынын эмне кереги бар? Анда моундай мыйзамдарды кабыл алыштыбыздын эмне кереги бар? Анда биз токтом кабыл алалы, токтом аткарылсын дешибиздин эмне кереги бар? Башынан сылайлы дагы, чай чамегин ичип алып жүрө берели анда. Мен, Абдыган Эркебаевич, менден кийин чыгып, сиз дагы мага замечание бересиз, такталбаган фактылар болсо айтпашыңыз керек, андай мындай дегендей. Такталбайт. 1,5 жыл калды. 1,5 жылга чейин эч нерсе такталбайт. Кудай аман койсо, алты саныбыз аман болсо, ушул нерселердин баарын тактала турган күнү келет. Мына ошондо көрөбүз, ким кимдин көзүн кантип карайт. Бүтүн Кыргызстан чыныгы элдик партия.